Күзүндө өтө турчу парламенттик шайлоого аттанган саясий партиялар өз катарын жаштар менен толуктады. Бул партиялар курултай өткөргөндөн кийин алдыңкы тизмедегилердин аты жөнүн жарыялаганда белгилүү болду. Коомчулукта чет элден билим алып, саясатка аттанган жаштардын айрымдары эски саясатчылардын, аткаминерлердин уул кыздары экени айтылууда. Атамекен партиясын бул чакырылышка Жанар Акаев жетектеп барат. Курултайдан кийин жарыяланган 25 талапкердин арасынан бир катар өз балдарды көрүүгө болот. Мисалы 12 катарда мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновдун кызы Турсунбүбү Чотонова бар. Ушул эле партияда 13-чү тизме менен саясатчы коомдук ишмер Абдыганы Эркебаевдин уулу Азат Эркебаев, 9-чу тизмеде саясатчы Садык Шерниязовдун бир тууган иниси Абылказым Шерниязов бар. Ал эми коомчулукта талкуу жараткан 14-чү тизмедеги Корей улутундагы Ким Ын Сен Атамекен партиясынын мүчөсү Асылбек Тагаевдин күйөө баласы. Камчыбек Ташиев жетектеген Мекенчил саясий партиясынын 18-чи тизмесинде Ташиевдин иниси Шайырбек Ташиев, 2-чи тизмеде саясатчы. Учурда абакта отурган Садыр Жапаровдун агасы Сабыр Жапаров бар. Бирбол партиясында Алтынбек Сулаймановдун бир тууган иниси Эсенбек Ардиев да бар. Бирок анын аты алдыңкы 20га кирген эмес. Акылбек Жамангулов жетектеген Биримдик партиясынын 16-чы тизмесинде Жогорку соттун мурдагы төрагасы Курманбек Осмоновдун кызы Нурзат Осмонова бар. Буга окшогон мисалдар башка партияларда да көп кездешет. Мындан улам парламенттик шайлоого аттанган саясий партиялардын алдыңкы 20 орундугунан карапайым адамдарды көрүү мүмкүн эмес. Көпчүлүгү капчыгы калың бизнесмен олигархтар, саясаттын тактысынан түшпөгөндөр же бийлигин улантууну көздөгөн аткаминерлердин уул кыздары. Кыргызстан соңку жарым жылда пандемияга байланыштуу оор күндөрдү өткөрдү. Кыйын кырдаалда мамлекет заманбапташтырылган медицинага, мугалимдерге муктаж экени билинди. Бийликтен үмүт тарткан элге ыктыярчылар тобу жардам берип, калктын өмүрүн таажы вирусунан калкалап калууга болгон дарыметин жумшады. Бирок кыйын кырдаалда мамлекеттин жүгүн тартып, элдин алкоосуна, мактоосуна татып жаткан дарыгер, мугалим, жарандык активист ыктыярчыларды өлкөнүн тагдырын жазуу үчүн 5 жылга шайланууга белсенип жаткан партиялардын алдыңкы тизмесинен кезиктирүү мүмкүн эмес. Алдын ала жарыяланган тизмеде жалаң акчалуулар аттангандай. Тизмебизде ыктыярчылар бар. Биринчи 20 тизмесинде бар. Алар болсо колунан келген жардамды берип, андан тышкары элдерди бириктирип, ушул элдин көйгөйүн чечкенге аракет кылды. Андан тышкары арабызда врачтар, доктурлар да бар. Алар дагы ошол убакытта жөн турбай элге жардам бергенге болгон күчүн жумшады. Биздин партиябыз бүгүнкү күнү элдин кызыкчылыгын, элдин талабын аткарганга бардык аракетин, күчүн жумшаганга даяр. Биз ишенебиз, Кудай буйруса, ушул шайлоо өткөндөн кийин ишибизди дагы улантып, элге жардам бергенге аракетибизди улантабыз. Ооба, быйыл Кыргызстан үчүн гана эмес, дүйнө жүзү үчүн абдан оор жыл болду. Пандемиянын эпкени Кыргызстанга да тийди. Бирок бир нерсени сыймыктануу менен айта кетишибиз керек. Ушундай оор кырдаал башка түшкөндө ар бир кыргызстандык четте карап турбастан өздөрүнүн колунан келген жардамдарын беришип, ыктыярдуу түрдө ар кандай акцияларга катышып жатышты. Алардын көбүнчөсү жаштар болушту. Ал эми өзүңүздөргө белгилүү, быйыл бизде дагы саясий чоң иш-чара өткөнү жатат. Ал парламенттик шайлоо. Мына ушул шайлоого катышчу саясий партиялар өздөрүнүн катарына жаш муундарды чакырып шайлоого аттанып атышат. Атамекен партиясы дагы өзүнүн алдыңкы ондук тизмесине жаштарга көбүрөөк орун берген. Андан тышкары орто муундун өкүлдөрү, улуу муундун өкүлдөрү да бар. Булардан тышкары ар бир тармактын өкүлдөрүнө дагы орун берилген. Ошол эле мугалимдер, ошол эле медицина кызматкерлери, айыл чарба кызматкерлери жана башка тармактын өкүлдөрү, андан тышкары улуттук азчылыктын өкүлдөрүнө дагы орун берилген. Ал эми бир катар эксперттер соңку 5 жылда Кыргызстанда шайлоо мыйзамы өзгөрүлгөнү менен тамыры сакталып калганына токтолушат. Себеби 2015-жылы шайлоо кандай өтсө, быйыл дагы ошол эле система менен өтөт. Андыктан парламенттеги олуттуу өзгөрүүнү күтүү. Ошол эле учурда алдыңкы тизмедегилерди саясий өнөктүктө жеңишке жетет деп болжолдоо да кепилдик эмес. Анткени шайлоо мыйзамы өзгөрүлмөйүнчө көрүнүктүү системалык өзгөрүүлөр болбоорун боолголошот. Шайлоо 4-октябрь күнү болот. Ошондо кайсы бир партияга добуш беребиз. Бирок ошол партияда биз ошонун биринчи 20 тизмесиндеги кандидатты көрсөк дагы, ошолор келери, мисалы биз үчүн
кепилдик эмес. Алар деген өзүнүн тиги тизмесин өзгөртүп коюп дагы 90-чу тиги катарда бараткан бирөө ошол парламентке кирип алышы ыктымал да. Ошондуктан биздин ушул мыйзам боюнча биз партиядан тышкары кандидатка дагы ошол укук берүү мүмкүнчүлүгү пайда болмоюнча менин оюмча көп нерсе өзгөрбөйт. Анткени биз мына ушул сонучта партияга жанагы партиянын тизмесине эмес, партиянын жетекчисине гана биз добуш берип атабыз. Анткени ошо калган тизме ким депутат болоорун эми аягында ошол партиянын лидери гана аныктап калат. Мындан улам мамлекет адилеттүү, таза шайлоо өткөрөм деген менен бул шайлоодо коррупциялык эски системанын жолун улаган, бийликтин көзүн караган саясаттын көчүн улантаары көрүнүп турат. Саясий өнөктүктө кайра эле акчалуулардын таймашы, капчыктуулардын келиши күтүлүүдө. Себеби эски саясатчылар саясаттын талаасынан кетип, өздөрүнүн алдыңкы орундуктарын жаштарга босотуп бердик дегени менен тизмедеги талапкерлердин арты алардын бийлигин түптөп калуу аракети экенин көрүүгө болот. Акылай Маратова, Тилеке Шоңкулов, Next TV күндүн темасы үчүн.